Башта! Кара Суу районунда кылкандуу дан эгиндерин оруп жыйноо өнөктүгү башталды. Райондун 30 адыр айыл аймагында күз мезгилинде себилген буудайдын жаңы сорту жыйналууда. Адистердин айтымында, бул жаңы сорттун даны жакшы болуп, түшүмү мол болду. Ал 22 гектар аянтка эгилген. Былтыркы жылы биринчи репродукциядагы үрөндү ушул 30 адыр филиалы алып, 22-сентябрда сепкен. Бул дегени оптималдуу срок деп биз агрономия тилинде айтканда, ушул оптимальный срокто эгилген, гектарына 220 килограммдан себилди бул буудай. Канчалык эрте эккен сайын түшүмдүүлүгү жакшы болот, канчалык кечиккен сайын баягы норма высев дейт, 225, 250 килограммдан болуп калышы мүмкүн, 270 килограммдан болуп калышы мүмкүн. Канчалык кечиккен сайын үрөндүн себүү нормасы көбөйөт. Азыркы күндө бул Баграт ушул күндөрү бышты, аба ырайына дагы байланыштуу, быйыл кичине ысык келгенине байланыштуу эртерээк бышты. Дыйкан, фермер, чарбаларга урукту жеткирип убакытында ушул семинарга катышып атабыз. Негизи мына оруп жакшы экен, уюштуруп коет. Дан эгиндерин көрүп атабыз, дандардын эмеси жакшы. Кудай кааласа, насип болсо, мына күздө ушу опыт алып, ушу жерден ургатып, айыл аймактын дыйкан, фермер чарбасына жайылтууга биз аракет кылып атабыз. Кара Суу районунда быйыл кылкандуу дан эгиндерин оруп жыйноо бир жума эрте башталды. Аймакта айыл чарба багытындагы 45 078 гектар жер аянты бар. Анын 17 000 гектарына кылкандуу дан эгиндери себилген. Бүгүнкү күндө 800 гектар жердеги арпа, буудай жыйналган. Түшүмү биздин өзүбүздүн райондун эле аймагында керектелет. Биринчиден, биздин аштык буудайга мамлекеттик материалдык резерв фондуна тапшырылат. Ал биздин квота боюнча биздин районго 1650 тонна квота берилген. Ошону биз айыл өкмөттөргө бөлүп берсек, ошо ар бир айыл өкмөттө ошо үрөөнчүлүк чарбалар болобу, жеке дыйкандар болобу, ошо жыйнаган түшүмдөрүн аштык буудай катары ал жака тапшырат. Айта кетсек, Ош облусунун айдоо аянтынын 30 пайызын кылкандуу дан эгиндери түзөт. Быйыл 40 000 гектарга буудай, 24 000 гектарга арпа эгилген. Жалпы 64 000 гектар аянттагы дан эгиндерин жыйноо август айына чейин уланат. Бул жылы өткөн жылга салыштырмалуу 1000 гектарга көп кылкандуу дан эгиндери айдалган. Айымкан Исралы кызы, Азам Бузириков, Ош.